жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы адамдар. Урматтуу угармандарыбыз, анда эмесе дагы бир жолу жаңы күнгө кош келиптириңиздер деп тосуп алалы. Сиздердин жалпыңыздарды бүгүн биз сиздер менен биргеликте ушул Борбор калаабыздын өзгөчө жаңы конуштарындагы болуп жаткан жаңылануулар менен тааныштыралы деп сиздер менен биргеликте ушул жерде чогулуп жаткан чагыбыз. Азыркы биздин экинчи саатыбыздын сиз күткөн конок рубрикабыздын мейманы Бишкек шаарынын мэриясынын коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгынын техникалык экономикалык бөлүмүнүн башкы адиси Арынов Шайлообек. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Микрофонду тартып алыңыз, коркпоңуз. Жакын. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Жаңы күнүңүз менен куттуктайсыз. Рахмат, бирге болсун. Анда эмесе ушул сиздердин аталыш коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгы эмне менен иш алып барат, ушуну алгач бир 2-3 ооз сөз менен айта кетсеңиз. Рахмат. Биздин Бишкек шаарынын мэриясына караштуу коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгы жалпысынан жаңы конуштардын инженерлик коммуникацияларын жана жолдорду, инфраструктура түзүмдөрүн өнүгүүсүн жүзөгө ашыруу боюнча иш алып барат. Негизгиси биз жаңы конуштардагы мэрия тарабынан шаардык бюджеттен жана республикалык бюджеттен бөлүнгөн акча каражаттын негизинде жаңы конуштардын инфратүзүмүн өнүгүүсүн жүзөгө ашыруу боюнча иш алып барабыз. Анан айта кетсеңиз, ошол жаңы конуштар азыр расмий түрдө канча жаңы конуш бар? Расмий түрдө Бишкек шаарынын токтому менен бекитилген, биздин башкармалык буйрутмачы болуп бекитилген конуштар 49 конуш деп аталат. 49 конуш бар. Ошолор боюнча биз иш алып барып барып жатабыз да. Бирок баары эле жип кетишкендей эмес да, мындай негизинен эле расмий, сиз өзүңүз айта кетсеңиз, канча конуш бар жаңы конуш? Мыйзамсыз дагы конуштар бар да. Мыйзамсыз, ооба, сиз туура айтасыз. Мыйзамсыз конуштар дагы негизинен бар, эми анын толук эсебин азыр так айтканда мындай туура эмес болуп калышы мүмкүн, толук туура эмес айтып алышы мүмкүн. Бирок 49 бул чен эмес э? Ооба, чен эмес. Мындан дагы көбүрөөк. Мындан да көбүрөөк. Анан айта кетсеңиз, ошол 2017 жылдын этеги менен кандай иштер аткарылды, 18 жылда кандай жаңылануларды күтсө болот жаңы конуштун тургундары? Биз акыркы 17 эле айтсам бир аз баягы туура эмес болуп калат, ошон үчүн мен 3 жылдык эмени айтып кетейин. 3 жылдын аралыгында курулуп жаткан бизде аткарылган жумуштар боюнча, мисалы бизде 15 жылы Калыс Ордо деген 1 май райондук администрациясына тиешелүү Калыс Ордо деген жаңы конушубуз бар. Ошол жакка бир исмен менен окуй турган, мисалы 1020 орунду жаңы мектепти 15 жылы баштап мына 17 жылы сентябрь окуу жылына өткөрүп ишке бүткүрүлүп берилди, ишке киргизилип. Андан сырткары Көлмө деген жаңы конушта 140 орунду бала бакчаны толугу менен бүткөрүлүп, ал дагы 15 жылдын аягында 16-17 жыл 2 жыл аралыгында толугу менен бүткөрүлүп, азыр бүгүнкү күндө ишке берилип жигерлүү иштеп жатат балдарды кабыл алып. Бул бала бакча боюнча толугураак мындай маалымат катары айтып кетсем, бул 93 жылдан бери башталып, ошолдон бери мындай толук акча каражатынын, андан сырткары документтик кагаздардын негизинде бүтпөй келеаткан бала бакча болчу. Мына быйыл биз ийгиликтүү толугу менен аткарып бүттүк ушул жумуштарды. Анан айта кетсеңиз, ушул жаңы конуштарда эң эле кымбат нерсеси, мындай жок нерсеси, бул жолдору начар, мектептери жок, фаптары жок. Анан мындай транспорттагы жүрүшү оор, азыркы учурда суукта кыйын эле болуп атса керек. Ошолор тууралуу айта кетсеңиз, кандай иш чаралар көрүлүп атат, пландар да кандай, кандай көйгөйлөр? Биринчи мындай болот да эми, көйгөйлөрдү дагы бир пландап чечебиз да, биринчи мунусун, анан мунусун дегендей. Ошолор тууралуу айта кетсеңиз, азыркы учурда кандай иштер аткарылып жатат жана пландалып жатат? Бүгүнкү күндө биздин жаңы конуштарда негизинен
Биз таза суу маселеси, андан сырткары агынды сууларды канализация деп коебуз. Ошол маселелерибиз аябай курч болуп турат. Таза сууларыбыз эми негизинен 49 жан конушту атасак, бардыгына эле мындай толук түрдө 100% болбосо дагы суулар жеткирилип, таза суу маселеси акырындан чечилип келедат. Андан сырткары канализация маселеси боюнча биз акыркы 17-жылы сарындуу суулар боюнча дагы көп жумуштарды аткарып баштадык. Себеби таза суубуз жеткизилгенден кийин эми ошо сарындуу сууларды дагы чечүү маселеси боюнча азыркы учурда жакшы жумуштар аткарылып жатат. Андан сырткары ошо биз биринчи инженер коммуникациясын куруп бүткөндөн кийин андан кийин жол маселеси болот албетте. Себеби ошо жолдун астында ошо суусу канализация суу түтүктөрү, газ түтүктөрү жетип калса, газ түтүктөрү кетип, анан ошодон кийин жолду салсак, мен ойлойм, асфальт түшкөндөн кийин бир 4-5 жылга чейин баягы коммуникация өткөрөт элек дегендей болуш үчүн, ошон үчүн биз азыр суу түтүктөрү, газ түтүктөрүн мына Газпром ишканасы менен 22 конушка бүгүнкү күндө иш жүрүп жатат. Ал бүтүп андан кийин канализация маселелери дагы биз көптөгөн атай кетсек Арча Бешик деген конушубузга, Ак Босого конушуна, андан сыркары Ак Ордо деген конуштарга биз пландап иш жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө долбоорлору чийилип аяктап жатат. Андан сырткары жолдор боюнча айта кетсек, бизде президентибиз, мурунку президентибиз Алмазбек Шаршенович Кытай Эл Республикасы менен биргеликте Кытайдан ошо грант бөлдүрүп келип, Бишкек шаарына жолдорду оңдоо боюнча бөлдүрүп кеткен. Ошол жакта бир эле Бишкек шаарынын ичи эмес, жан конуштарга дагы аябай көңүл көп бөлүндү мэрия тарабынан. Айта кетсек, бул грант 3 этаптан турат негизинен. Биринчи, анан экинчи, үчүнчү этап деп. Биринчи этапта мисалы айта кетсек, жан конуштарда биз 16 көчөнү киргизгенбиз. Бүгүнкү күндө толугу долбоорлору бүтүп, сметалык документтери бүтүп, курулуш иштери да 17-жылы аябай жакшы жүрүп жатат. Бул биринчи этабында 16 көчө деп айтып кеттим. Бул 17-18 толугу менен аякталат. Андан сырткары экинчи этабы менен дагы 2018-2019 жылдарда бүткөрүлөт дедиңиз. 17-18 жылы биринчи этабы бүткөрүлөт 16 көчөнү. Андан сырткары экинчи этабы менен дагы каралып кетти. Бул жакта 24 көчө. Дагы бир аз мындай айтканда эки эсе көбүрөөк деп айтсак болот. Бул жакта биз эң негизгиси борбордук гана көчөлөрүн, баягы маршруткалар, коомдук транспорт жүрө турган көчөлөрүн, андан кийин ошо элге ыңгайлуу жак борбордук көчө, мындай центральный чоң көчөлөрүн киргизгенбиз. Бул 24 көчө боюнча дагы бүгүнкү күндө долбоорлоо иштери толугу менен аягына чыгып, ал мына 18-19-20 жылга чейин бул жумуштарыбыз аткарылат. Жан конуштарга жакшы ушундай жумуштар жүрүп жатат да. Андан сырткары бизде дагы мэриянын өзүнүн ички токтомунун негизинде дагы жолдорду өнүктүрүү боюнча бизде жан конуштарга бир 15 көчө каралган, анын бүгүнкү күндө долбоорлук сметалык документтери иштелип жатат. Кыскача ушундай. Анан айта кетсеңиз, ушу жолдорду салынып жатканда абдан жакшы, бирок жан конуштарда үйлөрдү ар кандай салынганда, ар бери жылдыруу, бир нерсесин алдыруу, ушундай иштер да болуп жатабы? Жана жаңы үй салып жаткан жан конуштагы жашаган тургундарга кандай кайрылат элеңиз? Ушундай көйгөйлөр болуп атабы? Бирок негизинде негизи туура айтасыз, жанагы документинин негизинде мисалы айта кетсек, эми өздөрүнүн баягы документ боюнча берилгенден чыгып кеткен, жол тарапка чыгып кеткен учурлар аябай кездешет. Ал боюнча мисалы биринчи этапты ишке ашырып баштаганда биз баягы башка, биздин дагы бир мэриянын астындан башкармалык бар, ошолор тарабынан сунуштар алындырып мыйзамдаштырылып жатат. Анан ал эми жаңы мисалы конуштарда үйлөрдү мыйзамсыз, мыйзамдуу экенин биздин башкармалык негизинен ал боюнча иш алып барбайт. Ошон үчүн мен ал боюнча толугураак сиздерге жооп бере албайм.
Бирок ошондой мындай көрүп калган элем көрөсүздөр эми айтып атпайсызбы сноустор болгон деп. Ооба, болду. Анан урматтуу угармандарыбыз эсиңиздерге сала кетели, азыркы учурда биздин студиябызда Бишкек шаарынын мэриясынын коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгынын техникалык экономикалык бөлүмүнүн баш кадиси Арынов Шайлообек сиздер менен биргеликте маек курууда урматтуу угармандарыбыз. Биз ошол жаңы конуштардагы жазылып жаткан иштер тууралуу жакшы өзүнүн маалыматын берип жаткан чагы, сиз белгилеп өттүңүз ушул 49 негизи ошол шаардык мэрия менен тарабынан айтылган документациясы менен туура болгон 49 конуш бар депчи. Ооба. Аны айта кетсеңиз ошондо мындай канча адам жашайт? Кандай мындай идеалдуу түрдө кандай болсо жакшы болот эле деп ойлойсуз мындай шаар салууда өзүңүз адис катары ушуларга токтоло кетсеңиз? Анткени биз күнүмдүк эле көйгөйлөрдү чечүү менен эле алып ушуп атып калып атпайбызбы? Бирок негизи ошол шаар салынып жатканда анын өңү, түсү дагы, кооздугун дагы да каралыш керек да, эстетикалык жагына дагы. Ушул жагына да токтоло кетсеңиз. Туура айтасыз. Бизде жаңы конуштарда мындай официальный атаганда 250,000 калк жашайт деп айтылып кетет, бирок фактически караганда андан көп. Бишкек шаарында элдердин көпчүлүгү жаңы конуштарда көп. Себеби могу 49 конуш деп айтып атам, бул оңой эмес цифра да, аябай көп элдердин саны ошого жараша көп эле. Ал эми шаар куруу боюнча сиз айткандай менин сунушум мисалы шаарыбызды мындай чар жайыт кылып жайбай, андан көрө өйдөйгө карап кетиш керек. Дегеним мындай этаж үйлөрдү көбүрөөк салсак, ошондо мыйзамдуу дагы, шаардын кооздугуна дагы туура болот эле деп мен эсептейм. Анан айта кетсеңиз ушул жаңы конуштарда мисалы үчүн жаңы эле айтып өтсөңүз, мындай орто эсеп менен алганда 200 канча дедиңиз? 250,000 адам жашайт дедиңиз э? Деп ушундай айтылат, а бирок андан да көбүрөөк, андан көбүрөөк фактически. Ооба, 700. Анда ошондон балдар бар, окушу керек. Мектептерге эле келип такалат экен да анда чы, анткени биз дагы ошол социалдык түндөргө жибергенбиз, ушундай мэриядан адам келет эле, кандай суроолоруңуздар бар десек, келгенде мисалы үчүн ошол Мурасордо конушунда дейт, арабтар 2012-жылы ФАП салып берилгенде эле мэрия учурунда уруксат берген дейт, бирок азыркы учурда балансын албай жатат жана ал жак жабык иштебей турат дейт. Бул тууралуу сиздин... Ооба, Мурасордо конушун жакшы билебиз. Мурасордо конушу негизи Аламдүн районуна караштуу жерде биз анклав болуп каралган да. Ал жакта сиз айткандай учурунда ФАП салыныптыр арабтар менен биргеликте. Биздин башкармалыкта көзөмөлдөп, курулушун көзөмөлдөп аягына чыгарышкан. Бүгүнкү күндө баланска өткөрүү боюнча маселелерди көтөрүп биз аракет кылып атабыз. Ал боюнча жакын арада толугу менен баланска өткөрүү ишке киргизүү боюнча биз жумуштарды аткарып жатабыз. Андан сырткары Мурасордо конушуна биз 2017-жылы мектеп, жаңы мектептин котлованы деп коет, ошону баштап мектепти куруп баштадык. Ал жакта мектептин бир исме менен окуганы 550 орунду 2 этаж мектеп болот. Себеби андан чоң мектеп курганга ал жакта баягы грунт топурагы, курулуш жер кыртышы курулуш нормаларына толук туура келбегенден, ошон үчүн биз азыркы күндө ошо 2 кабаттуу мектепти баштадык. Быйылкы жылы дагы жумуштар жүрөт. Эми бүткөрүүсүн айтсам 18-19 жылдары толугу менен ишке беребиз деп биз үмүттөнүп жатабыз. Ал бүткөрүү маселеси негизинен акча каражатына такалат. Эгер бюджетте быйылкы жылы бүткөрүлүшүнө толугу менен акча бөлүнүп берилсе, биз жумушту толугу менен 18-ге бүткөргөнгө мындай убакыт жетет деп айткым келип атат да. Эгер акча каражатын бөлүшүнө жараша кечеңдеп калса, анда 18-19 жылдары бүткөрүлөт деп биз пландап жатабыз бүгүн. Ал эми биз жана суроо берилген ФАП тууралуу болсо, ал жакта азыр документация иштери, ал боюнча кагаз иштери жүрүп жатат. Мага мындай сырттан караган кишиге, мен сиздердин ишиңиздерди билбейм да жакшы, ошон үчүн түшүндүрүп койсоңуз, башында берилип атса, салынып атса, баарына уруксат берилбей атса, азыр баланска өтүүдө кандай көйгөйлөр болуп атат? Мындай жалпак тил менен айтканда. Жалпак тил менен айтканда мен ошол мүмкүн болобу, менин номерими жазып алып ошол суроо берген адам биздин жумушка келсе, биз толугураак айтып берсек. Мага айтпайсызбы? Азыр биз сурап атпайбызбы? Менде да сурап атпаймынбы, айтып койсоңуз. Себеби мен азыр колумда
эми колумда ошол маалыматтарды колумда жок эле да, ошончо мен бир аз туура эмес айтып коюшум мүмкүн. Ошол себептен документ кагазды иштерин карап туруп толугу менен тууралап мындай толук маанилүү кылып жеткизип берсем дегенм да. Кумар Эргешова деген эжебиз суроо берген эле. Кумар Эргешова, мен жазып алайын. Ага, мен болсо урматтуу угарманыбыз, сизге телефон аркылуу байланышып, анда ушулга жооп алып, анан биздин сайтыбызга жарыялайбыз деп сиздерге да сөз бергет эле. Анан айта кетсеңиз, ушул 49 жаңы конуш бар дедиңиз. Ал жакта мектеп менен же болбосо ушул өтө керектүү бала бакча менен мындай толук кандуу камсыздалынган жаңы конуштар барбы? Биз ушунун баардыгы бар деп мындай ишеним менен айта кетип турган, ошондой бар болого турган болсо, алардын саны канча ушул жаңы конуштардын? Туура айтасыз. Бизде конуштарда мисалы айта кетсек, Касым деген конушубуз бар, ал да 1-май администрациясында. Ал жакта генплан, башкы пландын негизинде бир мектеп, андан сырткары ошол бир бала бакчанын орду болгон. Аны биз толугу менен мектепти дагы и бала бакчаны дагы толугу менен салып бүтүп, бүгүнкү күндө иштеп жатат. Андан сырткары ал жак ал конушта суу маселелери дагы чечилген, и канализация, свет маселелери бүт чечилип, сиз айткандай толугу менен камсыз болгон деп айтсам болот да. Ал эми Калыс дейсизби, эмне дедиңиз? Касым. Касым. Андан сырткары биз мектептерди мисалы ошо биздин башкармалык иштеп баштагандан бери бүгүнкү күндө 27-28 конушка биз мектеп салдык да. Мектеби бар. Ал жакта жердин жер бөлүнүп берилген жердин жайгашууна жараша, ошого жараша орун менен мисалы 960 орунду, андан аз орун менен толугу менен ушу ушунча конушка биз мектеп салдык. Андан сырткары Ак Босоо деген жагы конушубуз бар, ал жакка дагы башкы план боюнча ал жак аябай чоң конуш, бир мектеп, бир бала бакча бүгүнкү күндө бар, иштеп жатат. Андан сырткары дагы бир бала бакчанын ордуна анан мектептин ордуна жер бөлүнгөн. Мектеп боюнча биз долбоорлоо жумуштарын иштеп жатабыз, жакынкы жылдарга анда пландап жатабыз. Бала бакча боюнча айта кетсек, биз ошо бюджеттин акча каражатын бөлүшүнө жараша жумуштар аткарылат да. Андан сырткары айта кетсек, Бакай ата деген жаңы конушубуз бар, Свердлов районуна караштуу. Ал жакта дагы учурунда мектеби салынып, бала бакчасы дагы бир 80 орундуу бала бакчаны учурунда салган экенбиз, ал иштеп жатат. Андан сырткары ал жакта дагы бир бала бакчанын ордунда жер орду бар, ал жакта долбоорлоо иштери бүгүнкү күндө мисалы каражат болсо салынат. Долбоору бүгүнкү күндө биздин колубузда даярдалып жатат да, толугу менен бүтүп атат. Анда суроомду мындайча берелчи, кечиресиз, ушул 49 жаңы конуштун канча конушунда мектеп дагы, бала бакча дагы жок? Суу да бар элек, жолу дагы таш жол. Ошондой эле да бар болсо керек да, анткени баардыгына толук кандуу камтыганга биздин бюджетибизден дагы алы келбейт болуш керек да. Бюджетибизден алы келбейт, анан кээ бир конуштарыбызда, баягы бир аз кичинерээк конуштарда жер тилкеси каралган эмес. Бала бакча курганга, мектеп курганга кээ бир конуштарыбыз бар, ошондой орун жер тилкеси каралган эмес. Ал жак кошуна конуштардагы мектептерге барып мисалы окушат да. Андай жок деп айтканда, анда мен Алтын Ордо деген жаңы конушубуз бар, ал жакта мектепке гана жер тилкеси берилген. Бүгүнкү күндө биз ал боюнча дагы Бишкек башкы архитектурасы тарабынан иштер жүрүп жатат. Долбоорго чейинки иш кагаздарыбыз бар да, мындай архитектуралык пландоо шарттары, инженер техникалык шарттары деп коет, ошол жумуштарын биз толугу менен аткардык. Мына быйыл 2018 жылга биз пландап жатабыз, бирок ал план да, толугу менен аткарабыз деп айтканда туура эмес болуп калышы мүмкүн. Акча каражат бөлүнсө, биз долбоорлоо жумуштарын быйылкы жылга карап жатабыз. Андан сырткары Кара жыгач конушунда мектебибиз бар, бала бакчанын орду бар, ал боюнча дагы ошо баары келип эле акча каражатына такалат да. Ошо акча каражаты бөлүнүп, долбоорлоо иштерине макулдугун мэрия тарабынан бизге бекитип берсе, титулубузду бекитип берсе, биз ошол боюнча жумуштар жүргүзүлөт. Ошол себептен мен мындай так могу конушта бар, могу конушта жок дегенде анда көп убакыт кетип калат экен. Эгер тизмектеп айтып бер десеңиз, айтып берем. Тизмектеп айтып берип көрүңүзчү анда.
Анан бул эме Алтын Ордо жаңгоңшу кайсыл жакта жайгашкан? Алтын Ордо жаңгоңшу Октябрь райондук администрациясынын каралат, ошол жакта каралат. Шаардын түштүк чыгыш тарабында жайгашкан. Дагы ошол келинген суроолорго карай турган болсок, 266-чы токтом дегенди түшүндүрүп коесузбу? Бул кандай токтом болду экен? Эгер сиздин компетенцияңызда болсо. Урматтуу угармандарыбыз, эсиңиздерге сала кетели, азыркы учурда түз ободо Бишкек шаарынын мэриясынын коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгынын техникалык экономикалык бөлүмүнүн башкы адиси Арынов Шалибек студиябызда. 266-чы токтом дегенде бизге берилүүчү бул суроо эмес, биздин карамабызга карабайт. Ошол себептен мен ал боюнча жооп бере албайм. Кечирип коесуз. Себеби муну райондук администрацияга кайрылсаңыздар болот да, ошол тараптан жерлерди баягы жеке адамдардын үйлөрүнө ошо райондук администрациялар жана башка Бишкек шаарынын башка башкармалыктары иш алып барат. Биз болсо жана жаңкоңуштардын конуш болуп мыйзамдуу токтом менен бекитилген конуштардын инфра түзүмдөрүнүн өнүгүүсүнө гана жумуштарды иш алып барабыз. Мындайча айтканда курулуш тармагында гана иш алып барабыз. Мыйзамдуу конуштардын курулушуна каралат экенсиздер да. Кечирип коюңуз, анда эмесе болгону гана бизге келген суроолорду гана берели деп чечтик. Анткени ушул 266-чы токтом боюнча жер бөлүнгөн, Ак Ордо, Мурас, Ордодон жер участоктору алгандар ал күнгө чейин чечилбей жаткандыгын белгилеп өткөн экен. Жана мыйзамсыз деп ал токтомдорду бийлик четке каккан. Ак Бата конушунда мектеп керек эле жерин сатып жиберишиптир. 200 бала окуучу жерде азыр 4 сменде окушат дейт. Ушулар жолдор чечилеби, ушул жерлер чечилеби, тактап билип берип коесузбу деп өтүнүшкөн экен. Ушул эме Ак Бата конушундагы мектеп. Туура, Ак Бата конушунда биздин башкармалык тарабынан учурунда 198 орунду мектеп салынган. Себеби андан чоң баягы андан көп окуучу окуй турган жер салганга баягы курулуш нормалары туура келбейт. Себеби ал жакта өздөрү айтып кеткендей жер тилкеси жок. Жер тилкеси ошо кичине болгондугуна байланыштуу биз ошол курулуш нормаларына туура келген гана мектепти салып бергенбиз. Ал эми бүгүнкү күндө жер маселесин эгерде райондук администрация анан мэриянын башка башкармалыктары жерди чечип берсе, чоңураак жерди чечип берсе биз курулуш жүргүзгөнгө даярбыз. Бүгүнкү күндө ошо жер маселеси чечилип берели элек. Бул суроону дагы ошол балдарды коргоо борборунун кызматкерлери жиберишкен экен. Эми жакшы эле биздин суроолорубуздун баардыгына жооп бергенге аракет кылдыңыз. Шалибек мырза, эми сизге кайсыл суроону бербей калдык? Эмнени айтайын деп келдиңиз эле? Эркин микрофон берсек. Айтыла турган кандайдыр бир даярданып алып келет го кишим, эми могуну айтам деп анан биз сурабай калсак, ошого кайсыны сурабай калдык, ошого жооп бере кетсеңиз, өзүңүз толуктап. Эркин микрофон сизге. Рахмат. Сиздер негизинен мен даярданып келген суроолорду баарын эле бердиңиздер. Андан сырткары анда мен кыскачараак биздин башкармалык кандай жумуштарды аткарат, ошо боюнча бир толугураак анда айтып кетейин. Биздин башкармалык негизинен Бишкек шаарынын инженердик коммуникацияларын жана жолдорун, ошондой эле Бишкек шаарынын мэриясы атайын мэриянын атайын токтому чыгып биздин башкармалык буйрутмачы болуп аныкталган Бишкек шаарына караштуу конуштардын социалдык маданий тиричилик объектилерин долбоорлоо жана ошол объектилерди куруу жаатында ал ошондой эле инфра конуштардын инфра түзүмүнүн өнүгүүсүн жүзөгө ашыруу боюнча иштерди алып барат негизинен. Акыркы 3 жыл аралыгын алып кетсек бизде аябай негизи көзгө көрүнөрлүк жумуштар болду деп биз атап кетебиз. Баягы мамлекеттен мэрия тарабынан бөлүнгөн бюджеттен акча бөлүнгөн акча каражаттын бөлүнүшүнө жараша жумуштарды аткардык. Жаман жумуш болгон жок, жакшы жумуш болуп атат. Мисалы менен айта кетсем, Ак Ордо жаңкоңушун айтып кетейин. Ак Ордо конушунда биз 16 жылдын ноябрь айынан баштап мектеп 960 орунду 3 кабаттуу мектеп салып атабыз. Ал жакта мектеп аябай
жакшы ал жакта өзүнүн баягы мастерской деп өзүнчө бөлүнгөн корпустар баягы үч корпустан турат да. Чоң мектепти салып жатабыз, заманбап мектеп менен заманбап шарттарга жооп берген мектепти салып жатабыз. Бул баягы биздин башкарма алтын баягы жаңыкшы иштерин атай кетейин деп атам да. Андан сырткары арча бешик деген жаңы конушубуз бар. Ошол жакта биз саркынды сууларды агызуу боюнча дагы долбоорлорубузду жасап бүгүнкү күндө толугу менен бүткөрүлүп 18-19 жылга планга курулушка планда киргизип атабыз. Эгер ошол ишке ашып кетсе ошо арча бешик конушунун борбордук көчөлөрүнө канализация маселеси чечилет деп атап кетем да. Андан сырткары Ак Посого деген жаңы конушубуз бар. Ошол жакта борбордук көчөлөрүнө атай кетсек профессор Зима, Бухарский деген көчөсү бар. Андан кийин Садаева, анан МЧКнын жээктерин долбоору толугу менен бүтүп 17-18 жылга курулушу дагы пландалып каралып бүгүнкү күндө баягы борбордук эң чоң көчөсү бар профессор Зима деп ошол көчөсүнүн курулушун баштадык. 18 жылы ишке ашып калса буюрса акча толугу менен биз пландаган акча толугу менен берилип калса Ак Посого конушундагы борбордук көчөлөрүнө канализация маселеси чечилип калат. Анан биз ошо канализациясын борбордук көчөлөрүн толугу менен чечкенде элдердин дагы ал жакта элдер аябай уюшумдуу, сиздер баягы бизди шаардык мэрияны дагы туура түшүнүү менен кабыл алып атышат. Сиздер борбордук көчөсүн толугу менен жасап берсеңиздер, калган ички көчөлөрүбүздү биз өзүбүз каражаты менен салат элек деп аябай жакшы бизди түшүнүү менен кабыл алып атышат. Ошол жумуштарыбыз бүгүнкү күндө аткарылып атат. Андан сырткары биз трансформатор баягы электр тармактарын боюнча дагы электр чубалгаларын менен да иш алып бардык. 17 жылы аябай жакшы иш алып барылды. Чыгыш райондук электр станциясы жана батыш электр райондук станцияларына толугу менен мурун биздин башкармалык тарабынан курулуп бүткөн электр чубалгалары, электр линиялары толугу менен баланска өтүп бүгүнкү күндө конуштардын баягы свет маселесин акырындап чечип келе атабыз деген да. Андан сырткары ошол быйыл дагы пландап жатабыз. Ошо эки чыгыш райондук электр станциясы менен батыш райондук электр станциялары конуштардын канча конушка канча электр чубалгыларын, электр линияларын тартканда баягы свет маселеси толугу менен чечилет деп эки ошолор ошол башкармалыктармен биз толук иштеп бүгүнкү күндө алар толук количествосун берди. Биз ошолор боюнча да пландап жатабыз. Эгер ошол пландарыбыз титулга кирип каралып калса биз электр маселелерин конуштарга толугу менен чечет элек деп айтып кетким келет. Чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Урматтуу угармандарыбыз, эсиңиздерге сала кетели, Бишкек шаарынын мэриясынын коомдук мамлекеттик капиталдык курулуш башкармалыгынын техникалык экономикалык бөлүмүнүн баш кадиси Арынов Шайлообек биздин студиябызга келди. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Сиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Дагы көп көп келип жакшы жаңылыктарыңыз менен бөлүшөбүз деген чечтик. Чоң рахмат, саламатсыңыздар. Ал эми урматтуу угармандарыбыз, биз сиздер менен дүйшөмбү күнгө чейин кош айтышабыз. Буюрса дүйшөмбү күнү саат 9:00 жаңы күндө жалпыңыздарды тосуп алганга аракет кылалы. Ал эми алдыда жакшы эс алуу күндөрүм, жакшы эс алыңыздар дейбиз урматтуу угармандарыбыз. Жана унутпаңыздар, бүгүнкү күндү кайра баштоого жалмаштырууга мүмкүн эмес. Ошол себептен азыр ушул учурда бактылуу болгонго аракет кылыңыздар. Сиздер менен бирге 2 саат бою кызматыңыздарда мен Шаризат болдум. Эфир толкундан көрүшкөнчө аман болуңуздар.